Бесары Өмүркан уулу Бактыяр. Берес. Даярданып Жорабеков Жалил. Бишкек Мухаммед уулу Талашбек. Стоп. Демек, балбандар жашыл кийимчен. Бул Беш Сары спорт клубунун биринчи разряддагы спорт чебери болгон Даниил Саидов. Ал эми анын бет маңдайында турган Бактияр Мирлан уулуна дароо эки упайга ээ болот. Ал Аратбек Санатбаев атындагы спорт мектептен спорт чеберчилигине талапкер, 27 жаштагы балбан. Жана биз кармашын байкайлы, алышкыла деген дагы мына белги кайрадан берилди. Жана Бактияр Мирлан уулу буга чейин алгачкы секундаларда упай алып, кармашты эрте бүтүрөт деген үмүттөрдү жандырган, бирок бул туура үмүтпү же болбосо жөн гана болжолдоо экен, азыр байкайлы. Эки упай кайрадан Бактияр Мирлан уулуна, жана акырындык менен ал өзүнө керектүү келген упайларды алууга жетишүүдө. Эсеп 0-4, жана Максатбек Эркинбек уулу, 30 жаштагы Максатбек, Даниил Саидов тагыраагы эмнени ойлоп табат болду экен бул жерде дегиче, дагы эки упай алдырды. Дагы Даниил Саидов. Жыйынтыгында Бактияр Мирлан уулу кийинки баскычка чыгат. Ал эми Даниил Саидов болсо мынтип эми бул кармашты каршылашына тарттырып жиберет. Албетте, биз кийинки баскычка чыккан Мирлан Бактияр уулун куттуктайбыз, дагы килем үстүнөн.